нафил садақа демек кайрымдуулук нафил зекет емес жөн эле кайрымдуулук ошол кайрымдуулуктар жария жасала турган кайрымдуулукка караганда жетимиш эсе бийирээк болот артык болот деп көрдүңүздөрбү алла таала эмне кылган фажаалу деп атат жашыруун садаканы жарыя бериле турган садакага караганда эмне болот жетимиш эсе сооп көбүрөөк болот турган кылып алла таала көтөрүп койду дейт жашыруун бере турган кайрымдуулуктарды ал эми фарида эми парз садаканы демек зекетти зекетти жашыруун бергенге караганда жарыя бергендин сообун жыйырма беш эсеге көбөйтүп койду деп ушуну жакшылап ажыратып алалы туугандар зекетти купуя берсеңиз белгилүү бир сооп бар бирок жарыя берсеңиз жыйырма беш эсеге көбүрөөк сооп берилет жалгыз намаз окусаңыз белгилүү сооптор бар да рүкүнү сообу бар кырааттын сообу бар кээ бир бир сооп анан сооп жамаатка жыйырма беш соопдуп эсептеп алат экен жок андай эмес туура эмес белгилүү бир сооптор бар кыраат кылганыңызга алифлями дегенге болуп калбайт ар бир тамгасына ондон сооп берот деген хадистер бар да сиз фатиха сүрөсүн окудуңуз кошумча сүрөнү окудуңуз рүкү кылдыңыз сейта кылдыңыз айтор намазды толук окудуңуз жалгыз ошол окуган намазыңыз үчүн парзыңыздан кутулдуңуз белгилүү сооптор бар бирок сіз ушуну жамаат менен аткарайынчы деп жамаат бекемделген сүннөт билесиздер намаз шартына кірбейді, бирок бекемделген сүннөт жамаат менен намаз оқысаңыз, бір рыбаятта 27 есеге эсеге бір бир 25 есеге беш эсеге ошол сияқты өле, зекетті жашыруун беріп койсоңуз да болот белгилүү сооптор бар бирок жария беріп койсоңуз 25 есеге эсеге көбүрөөк болады деп Бұл кимдин сөзү экен ибн Аббас. Қызыққандар, араб тіл сауаты барлар тапсирине tafsirine көрсө болот ушул аяттын тафсирине бул Бұл ayat экен бакара эки 271. жетимиш биринчи аят анан жогорку аяттагы бакара эки жүз алтымыш төртүнчү аят ушулардын тапсирлерин карап демек мындан эмне маани келип чыгат десе фарз ибадаттаршы нафил ибадаттар купуя болгон жакшы пайгамбарыб адам мусулман адам кандай ғана намаз окубасын үйінде оқығаны жақсырақ. Болғаны фарз намаз гана мечитте болсун дептир көрбөйсүздөрбү фарздан басқа намаздардың бары үйінде окулганы жақсырақ деп сахих муслим имам Муслимнің кітабында келеді. мына ошондуктан демек бул ниетибизге байланыштуу екен эң негизги коркунучтуу нерсе рия Елі өзін, өзін. Ошоң дізісті, беріп, тұрып, үшін деп коет эл көзүн кожо көсүн ошол нерсени жыйыштырып ыргытып ә, бирип туруп жалгыз алла тааланын ыраазылыгы үчүн деп туруп зекеттерибизди садакаларыбызды берсек бул кандай сонун болот экинчи бир мааниси ә, жарям эмне үчүн берилет деген бир ниет болуш керек экен башка бай бар бирок жүрөгү катып калган ошолордун жүрөгү ойгонсун деп сиз мыкты сабак бересиз дагы бир адамдар бар мыкты сабак берет болгону методикасы гана ачыкка шықпай аткандыктан мені бір тексеріп қойыңыздар эми деп алады отургузуп қойып, бияка оқушыларды отырғызып қойып анан сабағыңызды берсеңіз, балким сізді ачыла албай аткан билимдүү бир бар ошолор сизди көрүп алып ал сизден дагы илим билими терең болгондуктан сизден дагы жакшыраак сабак бериши мүмкүн ошону эмне кыласыз өнөрүңүздү талантыңызды билимиңизди башкалар мененэсбулар да балким менинторум алып кошуп ортодон жуурулуштуруп туруп башкача бир метод менен балдарга айтканда деле көрсөткөндө эле түшүндүргөндө эле мээсине калып кала турган методдорду иштеп чыксын деген ниетте айтсаңыз десеңиз болот экен кайрымдуулук да ошондой бүгүнкү күндө азыр соц тармактарда эмне кылып атат тартып мына баланча агалар түкүнчү агалар кайрымдуулук жасап атат биз дагы жасайлы ошону мындай кылып берип атабыз мобул үйлөргө тигил үйлөргө адрестерин тактап берип атышпайбы ушул эмне бир эле максат менен дурус болот шариятта башкалардын дагы жан дүйнөсү ойғонсын деген мақсатта аны қаяқтан алабыз әлбетте пайғамбар мухаммад алейхи саламдын хасан розиаллаху анху ушундай деп чечмелейт бисмилляхи рахмани рахим духа сүрөсүнүн эң акыркы аятында соңку алла таала берген неоматтар жақсылықтар жөнінде сөз кылгын деген аят бул ошондо хасан роау ушуну мындай деп чечми ейт эгер бир кандайдыр бир жакшылык болсоң ошол жасаган жакшылыктарың жөнүндө сөз кылып бер кимге сизди түшүнгөн бир туугандарыңызга эмне үчүн алар да сизди туурап жакшылык иштерди жасасын жасашына сиз дамне себепкер болуңуз дейт ушул максатта гана эл көрсүн адамдар билсин көрүп кабардар болсун деп елге көрсөтө алат экенбиз бір гана мақсат алар дагы туурасын алар дагы ойгонсун деген мақсатта ошондуктан бүгүнкү күндө кээ бир ата энелер барбыз эмне кылабыз менин балама жакшы сабак бербейт экен тигил мугалим мындай экен бул мугалим мындай экен алган айлыктары он миң он миң сомдун тегерегинде эле ошол үчүн тарбияны алар беришек тура эмес тарбияны биз берет экенбиз адепти биз беребиз алар болгону билим берет ошон үчүн таалим муталимде келет кимде ким мага бир тамга үйрөтсө алирун ушунчалык сонун сөзі бұл. кимдин сөз екен? али он биринчи кылымда жазылгант илим алуу илим алуучунун илим алуу жолун үйрөтүү илим алуучуга илим алуу жолын үйрөтүү деген китеп кара балтыда ислам институтунун мүдүрү биздин устазыбыз болот молдо халиаа ұстазыз которгон илим алуу деп ошо китепте бар бұл сөз али сөзі эмне дептир кимде ким мага бир тамға үйретсі, бир тамга үйрөтсө кааласа кул кылып иштесин кааласа кул кылып барып саты ийерсин дейді. Бұл деген сөз ушунчалык сыйлайын ушунчалык урматтайм деген сөз демек қандайған ал қапыр болобу мусулман болобу егерде сізге бір адам өнер үйретсі, айталы сизге ә, темірді ширеткенди бирөө үйрөттү сварка деп коебузго темир ширеткенди дагы бир башка бир өнөрлөрдү үйрөттү сиз ошону эмне кыласыз агай эжеке деп эмне кыласыз сыйлаганга милдеттүү болуп каласыз сыйлашыбыз керек ошон үчүн илгери аалымдар дуба кылчу экен тилечи экен о жараткан алла агайларымдын устаттарымдын мага кемчилигин көрсөтө көрбө ошол кемчиликтерин көрүп алып менин ыкласым кайтып калбасын деп ошон үчүн агайлардын устаздардын мисалы спорт жагын ала турган болсок тренерлердин агайлардын эмне кылышыбыз керек экен ак батасын гана алып аларга сый урмат гана көрсөтүшүбүз керек экен Бұл сөзсүз түрдө ошондо биздин балдарыбыз эне болот экен келечекте мыкты ишкерлерден мыкты эл багар журт багаар бактылуу инсандардан болот экен тескерисинче агай эжекелерибиздин назарынан кала берсе бир сөз тилдеп койсо үчүн баламды бул баламдын деп тим укукту талашып калабыз ошондуктан керек ата эне агайларды эмне кылышыбыз керек урматтап сыйлап ак керек